Үч өспүрүм чыгып атат. Өспүрүмүбүз, экинчи өспүрүм. Бүгүн мынакей үч өспүрүм чыгып атат. Чоңдорун издегендерге, породасын минем дегендер болсо, мына тартып маалыматын берели. Биринчи ушуну баштадык. Ака, ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум Карим. Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Бүгүн үч өспүрүм чыгат экен, э? Биринчи ушул экен, маалыматын бере берели. Карим, бул эми пыштыкам. Бою метрге 1,70ке жакын. 1,67, 1,68 чыгат. 3 жаш, а? 3 жаш. Анан эми кече жакында эле миндик. Өзү Абакандан келген. Атасы Орловский, апасы Дончак деп аргын. Анан эми башы таза, кудай кааласа, мына. Дагы да минип такшалтыш керек экен да. Мингизет, жоош эми. Ат кылам дегендер ат кылып алса болот. Тарбиялап, а? Буту колу тазабы, ден соолугу жакшыбы? Колу, ден соолугу жакшы. Жакшы экен. Бирок чоң экен дей. Баштары, чаткаяктары бар, жакшы. Чоң экен. Баасын канча дейсиң мынаге? 350 000 жакын. 350. Жем болот, э? Ооба, бою 170 сантиметрге. Ага. Мен жак берака бурчу жакындан тартып алайын. Бирок аябай чоң экен. Бакмалап үйрөтүп туруп газдан берип алсаң барбы, э? Туяктары да тегерекей кара экен, өтө эле талпак эмес экен. Арт жактары, бою жаман бойлуу экен. Бышты. 3 жашта, мына тиштери. Башын көтөрсө колуң жетпей. Көтөрбө башын. Мына азуу жок экен. Көзү, жагы, башы. Мына жак кайдан? Арт жагын көрсөтө, э? Сюда. Ушулар көрүп да бүгүн ооруду. Кетишти. Ооруду ошо. Уларбек палбандар минип алып түшпөй ооруду. Жакшы экен. Баасы канча, 350 дедиңизби? 350 000. Жакшы экен. Чудер, э? Жаңы минг экен. Буруп койчу шерден оңго солго. Ага. Оң жагына да бар. Жана бул. Эми булар оозу көнө элек. Мына ошентсе дагы азыр мына эмесин көрсөтүп коелу. Чүдө, катуу какчы, чүдө. Кабыл, э? Кайта бер ошол жерден, э? Кайта бер, болду, жарайт. Ушул экен биринчи өспүрүм, чоңу. Мынакей. Кезектеги өспүрүмүбүз чыгып атат. Буну жетелеп көрсөтөт окшойбуз, ака. Ооба. Келиңиз, маалыматын бере берели. Карим, бунун породасына токтолсок, Ганновер деп келген, Ростовдон келген экен, менин досторуман алгам. Ганновер деп келген. Анан дени башы таза, кудай кааласа. Бою 1,60 сантиметрге чыгып калат, кудай кааласа. Жашы канча дедиңиз? Жашы 2 жаш. 2 жаш кунан экен да. Ооба. Жакшы экен. Жегени баары жакшы, кудай кааласа. Жакшы экен. Минги болуп үйрөтү элекпи? Минги минишкен экен бир эки жолу. Мен минбедим азыр. Жакшы экен. Баасы и бою канча чыгып калат дедиңиз? Бой 1,60 60. сантиметр. Немеси канча, баасы? Баасы 350 000. 350. Кем болобу? Ооба. Бери кайтчы, иним. Көкүрөк башы, чаткаяктары. Кенен неме экен, а? Тартып коесуң. Күлүп чыгып кудай кааласа. Мен Ростовго барганда дагы ганноверди көп көрдүм. Дончактан деле чоң ганноверлерди көп көрдүм окшойт быйыл. Муну төштөрү, туяктары, маңдайы. Тишин ачтырабы бул, Ратбек? Ачтырчы. Булар өзү жоош болот да биздин немелерге караганда. Тай тиш көрдүңбү? Тайчы бойдон экен. Бою да бойлуу экен. Арт жактары, туяктары, соры. Саметтер. Чүдечи ар жака аркасында. Чүдө. Болду, кайта бер. Ушул экен Ганновер деген маалымат менен келген деп атат, угуп атасыздар. Сыны башыны окшоткондор. Байында 5000 долларга бербей койгон экен. А? Хозяиным акча керек болуп сатты. Мен алдым эми, ачылбаш керек деп. Анан ошо сатабыз биз. Жакшы экен. Ушул экен, туугандар. Бүгүнкү чыгарыла турган Ганновер. Экинчи өспүрүм чыгып атат. Ака, бунун маалыматын бере берели. Карим, бунун жашы кунан. Анан эми породасы ошо бизге аргын деп келген. Атасы, энеси Дончак деп келген. Анан таза кунан, тишин эми сүрдү. Дени башы жакшы. Бою 1,55тен жогору. Минги болуп үйрөнүп атабы бул дагы? Минги болуп жаңы минирип атат. Үйрөнүп атат. Ден соолугу, буту колу таза? Ден соолугу, буту колу таза, кудай кааласа, ичкен жегени жакшы. Баасы канча? 180 000. 180 000 сом. Бери кайрычы. Бул жак бугачыластар экен. Бул мынакей, көрүп атасыздар. Асты ишин дагы көрсөтүп коем. Төшү, жүндөрү өсүп, байкуш жүдөп калыптыр, э. Ишин ачыңчы. Кароо жок. Алтын. Үстүн ачың. Мына. Мына тиши. Жакшы экен. Туяктары, арт жактары, ичкери жактары. Мына жак айдаган арт жагын тартып кал, а? Соорусун көрөм дегендерге. Сюда. Соорусун көрсөтүп кал, э. Болду, болду, кайта бер. Болду. Сюда, э. Бүгүн өспүрүм негизинен бар эле. Болду, жарайт.